Кандайсыңар? Бүгүнкү жаман кабарды окуп, анан мындай ой келди да. Мен күйөөмө бир эки жолу тең эле коем деп, мындай ответ берип, мындай ушинтем деп, мен анын өзүнөн чыгып кеткенин көргөм да, анан ойлоп калдым да. Кыздар, биз өзүбүздү аяшыбыз керек да. Эгер бир нерсе айтып түшүндүрө албай атсаңар, укпай атса, просто эркекти жеткирсе, алып салат экен да. Муну менен мен аялдар жаман деген жокмун. Муну менен просто аялдар өзүбүздү кармашыбыз керек экен деп калдым. Теңелбейчи. Эгер сен муну сени укпай атканына, түшүнбөй атканына акылың жетсе, эгер сен ошону байкап калсаң, анда просто кетип кал акырын. Эй, сен жакшысың, сонунсуң, ии деп эле кетип калгыла, өзүңөрдү аягыла, сактагыла.